Алда балдардын шашмалыгы, ай. Кийин аял алганда деле ушинтип шашып калышабы булар? Жети баш жорго кетти. Биринчи бул Мыктыбеков Таалай кетип бара жатат рестлинг менен. Андан кийин Брюссель баратат окшойт, э? Экөө кармашып баратат. А, Чардаш кетип баратыптыр андан кийин. Кайсы байтал? Эми мен окшошкондон, уккандан айттым окшойт. Экинчи, биринчи болуп чыккан бул периште чыгып калды деп да айтып жатышат. Эми таш түш таалайынан көрүп, азыр келгенин көрөбүз. Бул өтө ылдам болот спринт жорго деген. Бир круг дагы оңой эмес келиши. Мына астыда периште кетип баратат. Андан кийин Мыктыбеков Таалай кетип баратат. Герда. Герда. А. Ар кандай эми айтып атат, сиздердикин да айтып барайын. Улам эле биринчи келгенде которулуп калып атат бул жактан дагы, эл арасынан да. Эми таанылбай калат туугандар. Мындайда биринчи Герда кетип баратат деп болот. Мырза дагы айтып жатат. Мына бул жерден эскертип, эми келгенде көрөбүз, аны тактайбыз. Урматтуу калыстар, силер келгенде номерларын так жазып алсаңыздар, кайсы жорго жаңылганын карасаңыздар, мына булар чоң жорголор, өзүлөрү такшалган мыкты жорголор. Азыр көрсөңүздөр, эми экөө бири бири менен кармашка өттү. Биринчи жоргого экинчи жорго кууп жетти. Көрүп атасыздар. Бул Мыктыбеков Таалайдын жоргосу аздыга озду, аттең качканда куудай дейт, бирок кууганда кудай деп келатат да. Мына көрүп атасыздар, аябай жакшы. Аябай жакшы келе жатышат. Жаңылуу деген болгон жок десек да эч нерсе болбойт туура. Бирин экин секирип кеткен бир экөө болбосо. Мыктыбеков Таалай өзүнүн жоргосу менен алдыда келе жатат. Муну саяпкери өзүңүздөр билесиздер. Мыкы Токтосунов. Көрүп атасыздар, рестлинг. Рестлинг. Рестлинг биринчи, жок, экинчиси артынан сая кууп келатат. Бирок аттең Мара чукул ошончо да Мара могу кызыл желек. Кызыл желек Мара. Эки, үч келди. Чардаш келди үчүнчү, анан номер биринчи.